Кандай чечим чыкты, айтсаңыз? Үй камагынан колдонуу тиги ходатайствону. Бирок адвокатыбыз бекитилген өтүнүч боюнча иш качып отурганы менен деп айтыптыр ал. Да, сот айтты, тиги тиркелсе, атайын ночной смена болсо, андай себептер жок болгондуктан, эмне кылды да, үй камагында калды да. Нормально, ал деле жакшы. Эмне кыласыз эми? Үйүмдү жыйнайм. Ден соолугуңузду карайсыз. Ооба, ден соолугумду обязательно карайм. Ладно, спасибо, адвокаттарга рахмат. Эми буга чейин коомчулук Жаман нерсе болдубу? Молодец. Кандай? Жакшы, жаман да. Эч кандай комментарий бербейм. Саламатсызбы, кандайсыз? Жүрүңүз. Рахмат, рахмат. Сизди күтүп атат, сыртта, жүрүңүз. Жакшы, жакшы.